Ассалому алейкум, Ылдам кабар каналынын катталуучулары, жалпы мекендештер, кандайсыздар? Бүгүн мына ушинтип эки унаа боюнча маалымат беребиз. Жаппалак унаа базарындабыз, туугандар. Бул жерде Шевролет менен Элизион унаасы турат, көрүп атасыздар. Мынау Шевролет унаасынан баштайын. Бул 2010-жылы чыгарылган, объем 1.6. Телефон номерларын экрандарга жарыялап коем, туугандар. Баасы 600 000, кеми бар. Так, көрүп атасыңар, мына Шевролет Круз, туугандар. Дөңгөлөктөр төртөө тең кышкы экен. Салондоруна келсек, мынягы жабык экен, туугандар. Бул жагы ачылат окшойт. Ачтыңызбы? А, болду. Мына, туугандар, салондор мына ушундай трапечный салондордо. 244 000 пробег, көрдүңүздөр. Салондор таза экен. 600 000, туугандар. Бул жагы жабык, мына ачат экенбиз, түшүнүктүү. Баштан айландырып айландырып көрсөтөйүн, көрдүңүздөр, туугандар. Кийинки унаа бул Honda Elysion, жети орундуу унаа. Бул объем 3 экен, мына ушундай ак түстө, абхаз номурундаки, эске алыңыздар. 2005, 3 объем, 0508. Ушул номерлерге чала бересиздер. 9500 доллар, экөө тең бир номерге саласыздар, ээлери бир. Салондор мына ушундай салондордо, көрдүңүздөр. Элизион, Элизион, Элизион. Бул жагын көрүп атасыздар. Так, жабабыз. Жабылды, туугандар. Айта кетсем, мына ушул жерден мына чийилген жерлери бар экен, кичине царапина аркасында, мына бамперлерде жеңил эле. Бул тарабында дагы мына ушул жерлер мындай кичине кичине чийилген, кетирсе болот полировка менен. Мына ушуну көрүңүздөр, туугандар. Баасы 9500 доллар экен, сомго 810 000. Чала бересиздер, байланышасыздар, аласыздар. Давайте, шашылыңыздар мындай. Шуна, туугандар, сиздер көргөндөй.